Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз сиздерге экран астында турган арашан койлорун көрсөтүп беребиз. Булар сатылат экен. Эгер кызыктар болсоңуз, мына ушул койлорду бир четтен көрсөтүп беребиз. Туугандар, шашылыңыздар, ургачы арашан койлору, төрт баш, ал эми бир келишкен кара эркек козу кочкор сатылат экен. Азыр толук маалыматты беребиз. Биздин дарегибиз Чүй облусу, Сокулук району, Дача Суудабыз. Бишкектеги Манас аэропортунун жанындагы Дача Сууда. Көрдүңүздөр, жалпысынан беш баш кой сатылат экен. Азыр бир четтен сурайм. Так, бул мынау кара козу кочкор, а? Бул канча айлык? Бул октябрда туулган да. Күздө, октябрда. Күздө, октябрда. Ноябрь, декабрь, январь, февральбы, 4 ай болуптур да. 4 айлык, а? 4 айлык экен, өтө келишимдүү. А койлорчу? Койлор экөө 1 жаштык, экөөсү 4 жаштыктар. Ано төрт, мынау кайсылары бооз эми? Хуш. Бул 4 жаштык, эки 4 жаштык боз да. Марттарга барып туйт. Мынау бизди караган эки чоң кой. Ушул анын наркысы, моюндагы эмес го. Та мынау бул, мына алдыдагы кой. Мына ушулар. Чоң кой. Мынау менен мына эң алдыда турган ушулар 4 жашта, мынаулар токтулар экен. Тетиги жакта. 1 жаштыктар. Бооз эмес булар? Жок, буларды койгон жокпуз, бойдор өссүн депчи. Анан булар линиясы дагы корабльдин линиясынан келет бул койдор. Козу кочкор носорогдун небереси. А, носорогдун небереси, а? Мынау кара козу, а? Носорогдун небереси. Ата матасы кандай мунун эми? Атасына окшош. Формасы, түсү полностью окшош. Атасынын эле сүрөттөрү бар. Атасынын сүрөттөрүн кыпчып коебуз видеого, туугандар. Хуш. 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 Мына, туугандар. Булардын баалары канчадан болот эми? Алар эми мына эркек козу 35 000. Анан койдор деле 35 000ден эле. А, тоголок 35тен. Анан бойдоруна келгенде, тиги чоң кой 90 сантиметр, кулагы 21. Мынабулбу? Ооба, ушул. Мынау да 90, сыргасы бар. Мыносу 87. Жанындагы чоң койбу? Кулагы 20. Токтулар 85, 86. Козунуку бою 75 чыкты, кулагы 21 сантиметр. Кулагы 21би? Бул козунун турушун караңыздар, 4 айлык козу. Азыр алып туруп, мына ушул кара койлорго колдонсоңуздар, өтө жакшы экен. Так, койдун эмнесинен танда дейт. Мына туяктарын карагыла дейт. Туяк буттарды көрдүңүздөрбү? Тик турат. Буюрса, анан желкесинин жоондугу да күчтүү экен, мына кара козунун. Мына. Куйруктары да чоң. Анан ажырама өтө идеал куйрук экен да, денеге кошулуп тартылып турган. Мына. Чисто арашандар да булар. Таза арашандар экен. Так, кошумча суроолор болсо, экран астындагы номерлерге байланышасыздар. Сиздерге мына ушул арашан койлорун көрсөтүп бердик. Колдон чыгарбаңыздар, байланышыңыздар. Анда эмесе видео жыйынтыктайбыз. Дарегин биз сиздерге айттык. Бишкек шаарындагы аэропорт Манастын жанындагы Дача Суудабыз, туугандар.